Нурдөөлөт айтып атпайбы, мен чейреме жалаң 5 чыкты деп. Эми бул Нурдөөлөт эртең чоңоюп, аттестат алып бир окуу жайга барайын десе, киргизейин десеңиз, тааныш жок болушу мүмкүн. Киргизейин десеңиз, акча жок болушу мүмкүн. Анан кийин эмне болот? Нурдөөлөт айласынан Россияга ишке кетиши мүмкүн. Эгерде биз бардыгыбыз чогулсак, көп түкүрсө көл болот дейт. Бардык бир туугандар, Алла Тааланын жолунда жүргөн адамдар чогула турган болсок, ушу балдар Кудай кааласа Түркияда, Кытайда, Америкада, Саудияда жана башка жерлерде окуп, келечекте элибизге жогорку деңгээлде жардам бере турган адам кылып тарбиялап чыгыш негизги максатыбыз ошол. Анда дагы, мисалы үчүн биздин ушу мага келип бир рахмат айтып койсо экен, мага келип кичине бир жардам кылып, кызматым кылып койсо экен деген максат эмес. Кудай кааласа бу балдар мына эртең бүрсүгүнү чоңоюп, бу балдар дагы биздей болот. Мына ошо биздей болгондон кийин бизди ушинтип бир туугандарыбыз, бир ушундай бир алымдарыбыз эстеди эле. Эми кел, мен ушундай адам болдум деп анан бир күн болсо бир күн булардын да ички дүйнөсү ойгонуп, булар дагы өзүнүн кийинки муундарга жардам бере баштайт. Анан Кудай кааласа сиздер дагы бактылуу эне болосуздар. Балдарым каякта экен, кай жакта жүрдү экен, эмне болуп атты экен, тигиндей мындай деген ашыкча, кыйналуу ой пикир, наркы беркилер болбойт. Түшүнүңөрбү балдар? Мына негизги максат ошол. Ошондуктан мынакей ушунча баланын ичинен силер тандалып алынгандан кийин, эми силер Кудай кааласа мындан кийин дагы жакшы окуш керек. Эми бүгүнкү күнгө чейин апаңар силерди багып келсе, эми бүгүнтөн баштап силер апаңарды багасыңар. Түшүнүп атасыңарбы? Себеби силер ай сайын 2000 сомдон айлык алып атасыңар. Эми ошол 2000ге апа, мен ушуга un алып келейин, же болбосо май алып келейин деп апаңарга жардам бересиңер. Макулбу? Анан кийин мына июль, август 2 айлыгын чогулсаңар 4000 сом болот. 4000 сомго мектепке өзүңөр буюм алып аласыңар. Кийим аласыңар, сумка аласыңар. Апаңар ошол нерседен кутулат. Болбосо апаңар габар териши мүмкүн. Келиң ажым. Бирөөнүн жумушун кылышы мүмкүн, кошумча иш кылышы мүмкүн. Мына ошондой кылып, анан силерге эмне кылат? Папка алып берет, көйнөк, шым алып берет. Бирок силер ал апаңардын ошончолук кыйналып атканын билбейт элеңер. Эми Кудай кааласа, мына бул нерсе, бул рызкы Алла Тааладан келип аткан рызкы. Демек, мындан кийин биз Кудай кааласа ислам жолу менен жашашыбыз керек экен, туурабы? Мына ушул жерге мындан кийин Кудай кааласа уюштурабыз, сабактарды уюштурабыз. Нурдөөлөт, калима билесиңби? Калима билесиңби? Калима? Ооба. Айтчы, ла илаха Мухаммад Расулуллах. Азамат. Куранда билет экенсиң. Сен атаңды билесиңби? Атамы? Элестете аласың көз алдыңа? Билесиң, Сен атың ким? Улукбек. Сен атаңды билесиңби? Көз алдыңа элестете аласың, Атаңа азыр кандай кызмат кыласың? Же апаңа эмес, атаңа кантип эме кыласың? Илага балам. Буну эми мындан кийин биз атабызга кылган эң чоң кызмат, мына азыр Нурдөөлөт окуду го, Ихлас сүрөсүн. Ихлас сүрөсүн окуп, ата-энебизге дуа кылып турушубуз керек, макулбу? Эми мындан кийин силер жардамсыз калбайсыңар, Кудай кааласа. Силердин таяна турган мына бул жерде Нематул Ажы деген агаңар бар. Тиги жакта Адилет деген дагы агаңар бар. Кудай кааласа силердин колуңар эми узун. Мисалы үчүн Америкага барып Колумбия университетине мен окуймун деп бүгүнтөн баштап ниет кылган эле. Иншалла биидинилла Колумбия университетине силер киресиңер. Мен барып бир Меккеде Үмүл Кура университетине окуймун, динге кызмат кылам дегиле, иншалла ошол университетке барып киресиңер. Бүгүн силер жана кой кайтарышым керек, Россияга барып иштешим керек, тиги бу деген ниетти баштан алып ыргыткыла. Макулбу? Келечекте силер Кыргызстанды башкара турган президент, премьер-министр, депутат боло турган, Кыргызстанды байытып дүйнөдөгү бай мамлекеттердин катарына кошо турган силерсиңер, Кудай кааласа.
Себеби пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламда дагы ата да болгон эмес, апа да болгон эмес. Ошондуктан силер чөкпөгүлө, Кудай кааласа, макулбу? Мени кайсыл жерде көргөнүңөрдө чуркап келип учурашкыла. Мына кечээ ошол бул балдарга жардам берип аткан бала, Адилет деген бала, ушул балдарды көрбөстөн туруп, менин балдарым деп сүйлөп атат. Себеби Алла Таала ошонун жүрөгүнө ошондой мээрим салган. Менин балдарым деп. Мына азыр Кудай кааласа базар коргондо 25 бала. Азыр эми биз мына 12 бала кошулдук. 37 бала. Оштон 15 бала кошулуп атат. Мына ушуну менен Кудай кааласа бул балдардын башын бириктирип, келечекте жакшы окууларга окутуштун аракетин кылабыз.